1 700 000 сомго, туугандар, 10 күндүн ичинде бүтө турган контейнерден жасалган үйдө жашагыңыздар келеби? Эң башкысы, тез бат бүтөт, кышкысын жылуу болот, жайкысын салкын болот. Достор, караңыздар, биз айтып өткөндөй эле, 10 күндүн ичинде мына ушул үйдү сонун кылып бүтүрүп бериптир агаларыбызчы. Азыр, туугандар, эми азыр мен биринчи үйдүн ичине кирейин, үйдүн ичин бир катар тааныштыралы дагы, анан үйдүн сыртына чыгалы. Жүрүңүздөр, бисмилли рахмани рахим. Достор, караңыздар, кыскасы, нөлдөн бүтүрүптүр деп мына ушуну айтсак болот. Достор, кирип келгенде эле жакшынакай болгон могул жерде моундай брон эшиги бар экен, көрүп атасыздар, мынакей, сонун болуптур. Охо, бул кирип келүүчү жай, туугандар, караңыздар, аурасы негизи өтө өзгөчө, караңыздар. Анан күн батканга чейин мына алдыңкы беттерине жап-жакшынакай болгон апакай пластик айнектерден коюлуп коюптур. Форточкалар менен өйдөгө этиге ачылып жабыла турган. Достор, биз эми экинчи бөлмөгө келе турган болсок, машалла, ремонтту байкаңыздарчы, свежий ремонт, эч ким жашай элек бул жердечи. Паркеттерге келе турган болсок, караңыздар, ламинаттарды сонун ташап коюптур, караңыз, машалла, өзгөчө стеналары. Анан эмне үчүн бул үй кышкысын жылуу болот десеңиздер, туугандар, калың болгон базилиттен ортолоруна коюп жууланган. Люстраны көрүп атасыздар, потолок бир катар караңыздар. Эми жакшы жери, мына алдыңкы беттери овальный, шестикратный түрүндө айнектер коюлган. Достор, мынакей, көрдүңүздөрбү, мына жерден эшикти ачасыз, короону көрө бересиздер, машалла, өтө сонун экен. Эми кийинки бөлмөгө кире турган болсок, ар бир комнаталарда өзүнүн моундай розеткалары менен, анан зарядка, ток сайып иштете турган жерлери менен экен. Достор, биз биринчи бөлмөнү көрсөттүк, экинчини көрсөттүк, эми үчүнчүгө келе турган болсок, мынакей, буну спальня кылып коюшуптур. Карасаңыздар, негизи өтө сонун болуп турат, негизи мага жакты, буюрса, силерге деле жагат деген ойдомун. Биринчи, экинчи бөлмөнүн айнектери окшош, көрдүңүздөр, мынакей, шестигранный болгон, овальный түрдө сонун болгон. Анан эшиктерине келе турган болсок, караңыздар, машалла, мынакей, эшиктерди көрүп атасыздарбы? Эшиктер дагы сонун, жакшы, сапаты жакшы эшиктерден коюп коюптур, мынакей, жыгач эшиктен, көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр эми. Анан эң эле кызык жерине келе турган болсок, достор, жакшынакай болгон санузели бар, туугандар, жуунуучу бөлмө. Жүрсөңүздөр, мынакей, караңыздарчы, контейнерден жасалган үйгө ушундай условияны кылыш негизи бир керемет да. Мына жерде жуунуучу жай, мынакей, көрүп атасыздарбы, ваннаны коюп коюптур жакшынакай кылып туруп, лейкалары менен, аэростондор, жада калса, бул жерге форточкалары менен экен, мынакей, көрдүңүздөрбү? Анан мына жерге дагы, жада калса, кичинекей тарата алган удобный кылып, жакшынакай раковинаны дагы коюп коюптур, көрдүңүздөрбү? Ысык суу, муздак суу бар раковинаны да көрүп атасыздар, машалла, өтө сонун кылып коюптур. Силерге жагып атабы? Мага дагы жакты. Эми, достор, бул контейнерден жасалган үйдүн узуну 12 метр экен, туурасы 5 метр экен. Биз эми азыр көчө жагына чыгалы, азыр сырт жагын силерге жакшы кылып көрсөтүп берели. Биз айтып өткөндөй эле, сыртына келдик, достор. Эми мына обшивкасын көрүп атасыздарбы? Бул обшивка негизи өтө башкача болуптур, бул райпанелден жасалган обшивка экен. Өзү элечи, туугандар, бул бир 50 жылга чейин гарантиясы менен коюлуп бере турган обшивка экенин көрүп атасыздар. Мынакей, азыр мен силерге дагы бунун өзгөчөлүктөрүн көрсөтүп коеюн. Караңыздар, достор, мынакей, көрдүңүздөр, машалла, жамгыр жааса дагы, кар жааса дагы, эмне жааса, бул аябай защита болуп берет. Анан кошумча үйгө жылуулук, шумоизоляция дагы болуп берет экен. Мынакей, ортосунда көрүп атасыздар, мынакей, туугандар, ортосунда жылуулук. Анан бул жагы фольгага окшош экен. Эми мындайча алганда, бул три в одном деп айтылат экен да, достор. Анан кийин, достор, мынакей, базилитти караңыздар. Мына ушул базилит, мына калыңдыгын көрдүңүздөрбү? Ушул базилит менен ушул контейнердин ортолуктары полный жууланып чыгат, себеп жылуу болсун деп, көрдүңүздөр. Эми так, сыртына келе турган болсок, жүрүңүздөр, сыртына келе турган болсок, ойбой, биз азыр негизи Кара Көлдө турабыз, Жазы Кечүү деген айылда турабыз, туугандар. Ушул Кара Көл боюнча бир эле ушул контейнерден жасалган үй бар экен, буну биз баса белгилеп айта алабыз. Достор, көрдүңүздөр, сыртын караңыздар, аябай кооз чыгат экен. Чатырына келе турган болсок, туугандар, алысыраакта мен силерге азыр чатырын көрсөтүп коеюн. Мынакей, чатырын сонун кылып жаап берген, өстүрмөлөрүн өстүрүп, чатыры тиникеден болгон. Анан астылары, обшивкалары, көрүп атасыздарбы, обшивкалар тосулган, суу түтүкчөлөрү менен, төрт тарапка тең суу түтүкчөлөрү сонун кылып жасап коюптур. Арт жагынан көрсөтө турган болсок, басыңыздар, туугандар. Клиент эмне кылат дейсиздер? Клиент бир гана фундаментти куюп, өзүнүн вкусуна ылайыктуу кылып даярлап койгон болсо, агаларыбыз келет дагы, сиз каалаган формада контейнерден жасалган үйдү жасап берет. Кааласаңыздар, үч бурчтук, кааласаңыздар, төрт бурчтук, кааласаңыздар, үч этаж, төрт этажга чейин жасап берет экен. Достор, көрдүңүздөр, мынакей, бул арт тарабын көрүп атасыздарбы? Бүт тарабы тең сонун болуп, мынтип обшивкаланып, жакшы болуп бүтүрүлүптүр. Машалла, Алла ыраазы болсун, өтө сонун кылып жасап беришиптир. Жүрүңүздөр, достор, азыр биз азыр ушул үйдү жасаткан эже менен бир катар маек кылалы, канча убакытта бүтүптүр, анан бул эжеден кандай расходдор кетиптир. Достор, эже, кандайсыз? Саламатсыздарбы? Жакшыбы? Үй куттуу болсун. Рахмат. Майлуу сүттүү болсун. Рахмат. Ушул үйдөн уул үйлөңүз, Рахмат. кыз чыгарыңыз, жакшылык күндөрдө ушу эл менен амандашып жүрө берели. Жүрүңүз, Рахмат. алдыраак чыга алайын. Эже, сиз негизи бул жигиттерди кайдан таап алдыңыз? Мен бул жигиттерди Инстаграмдан, Охо KGден, Таалайбек аттуудан көрүп, анан ошол балдарга заказ кылып, ошол балдар келип коюп беришти, 10 күндүн ичинде бүтүрүп берди. Анан мен эмне дейм, сунуштаган ушул элде айтат элем, ушундай бул контейнер өзү ушул бүтүшү 1 700 000 болду. Охо, сиз берки усталарга звонок кылдыңыз, келишти, сизге 10 күндүн ичинде полный бүтүрүп беришти. Аларга мен звонок кылдым, ушу силердин Инстаграмыңар эмеңерден көрүп чалсам, келди, келип өзүлөрү келишти, полный 10 күндүн ичинде бүтүрүп беришти. Ичи жылуу, сырты да жылуу, аябай жакшы балдар экен. Бир Сонун паста экен. келип, 10 күндүн ичинде коюп беришти. Мынакей, Ошо. достор, бул эжебиз живой силерге отзыв берип атат. Анан биз кайсы жерде турганыбызды сиз дагы бир катар толуктап айтып койсоңуз болот. Биз Жалал Абад областына караштуу Кара Көл шаарынын Жазы Кечүү айылынанбыз. Менин оюмча, ушул балдарга чоң рахмат, усталарга терең ыраазымын. Колдоруна береке, колдоруна дарт көрбөсүн. Ушундай үйдү сиздерге да сунуштайм. Көпчүлүк инсандарга ушундай үйлөрдү куруп берип жүрө берсин. А достор, көрдүңүздөрбү, сонун отзыв болду агабыздан. Эми биз айта турган нерсе, туугандар, бааларын айттык, канча күндө бүткөнүн айттык. Бул контейнерден жасалган үйдү Оштон жасашат негизи. Ошто агалар келип, ушул жерден жасап, сонун кылып берди. Анан ушундай контейнерден үйдөн каалаган формадасында жасап беришет. Заказ берсеңиздер, Кыргызстан боюнча баардык жети область аймактарга чейин жеткирип берет, барып дагы өздөрү дагы жакшынакай кылып силерге жасап берет. Достор, могул түштүк регион боюнча мына ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Эгерде сиздер Бишкек тарапта, түндүк тарапта болгон болсоңуздар, мына ушул номерге чыккан болсоңуздар, усталарга, өз ишин мыкты билген, контейнерден сонун үйлөрдү жасаган агаларга туш болосуздар. Достор, бат бүтөт, жылуу болот. Кимде ким контейнерден жасалган үйдү жасатам десеңиздер, мына ушул агаларга кайрылсаңыздар болот. Видео пайдалуу болгон болсо, эжеке жүрөкчөнү кызартып койсун. Анан үй салам деп аткан достор менен видеолорду Лайк басабыз. бөлүшүп коюңуздар.